Могу Гетцдин баасын көрөлүчү. Механика, 2008, 1.4 объем. Баасы канча болду, ака? 500. Электропакет, гидравлика бар, кондиционер бар, а? Полный комплектациясы бар. Кеми канча бар, ака? Сурап көрөт экенсиздер. Анан келишип баалашасыздар, урматтуу көрөрмандар. Мобул Гетцди да карап көрүңүздөр. 380 000 дейт, 2007-жылы чыгарылыптыр. Механика экен. Боло турган ценасы канча, ака? Полный пакет экен, а? Электро. 300гө берип беребиз. 300гө берип бересизби? Эң арзан бизде болду. О, ака. Эң арзаны ушул акамда болуп атат экен. Көрдүңүздөр, а? Азыр келсе беребиз, эртең келсе бербейбиз. Эртең кеч балким сени сүйбөй калам дегенде эле айттыңыз го. Эртең келсеңер силерди балким кабыл албай калабыз дегендей эле кылып койду. Ошондуктан азыр байланышат экенсиздер. Сүйлөшүп, чалып. Кудайдын буйругу. Байланыша бересиздер, урматтуу көрөрмандар. Телефон номерлерин жазып коюптур. Мына бул катар турган Гетцдерден баштайлы. 2003 экен жылы. Телефон номерлерин жазып коюптур. Баасын жазып атыптыр. Чалып байланышасыздар. Кийинки унаа деле ушундай. 2005 экен жылы. 1.4 объем. Баасын жазып атыптыр. 375 000 дейт муну. Телефон номерлерин жазып коюптур. Гетц 2006 экен. 1.4 объем. Байланышып көрөсүздөр, телефон номерлерин чалып сүйлөшүп дегендей. Муну көрөлүчү. 460 дейт. Портер жазгы болот экен. 2004 экен жылы. О, бардыгы идеально, бардыгы барбы? Комплектациясы полный бар экен. Көрдүңүздөр. Сатылдыбы? Тартып коелубу? Канча? Кереги жок, ака. Тартпайм. Жок, баасы канча дегеним? 380. Суран иштеп калды, ошон үчүн тартпай койдум. Болбосо тартып коет элем. 2007, сүйлөшөбүз дейт баасын. Байланышып көрүшүздөр. Баасы канча экен, ака? 370 дейт. Мобул Гетцди да көрөлүчү. 2004 экен. Байланышып чалып көрүңүздөрчү. О, Гетц канча болду экен? Катализатор дейт. 2004 экен. Баасын жазбаптыр. Байланышып көрөсүздөр, урматтуу туугандар. Кийинки унааларды көрөлү. Мында дагы катализатор бар экен. Абалы жакшы дейт. Полный комплектация. Бирок баасын жазбаптыр. Нонун баасын жазыптыр. 460 000 дейт. 2007-жылы чыгарылыптыр. WhatsApp номерлери да бар экен. Салам алейкум. Алейкум салам. Машинаны сатасыңбы? Ооба. Кимдики? Атамкы. Атамкы? Сеники эмеспи? Жок. Меники дагы. Атаң экөөнүкү? Азамат десе. Канчага сатасыңар? 460 экен, булар 430 беребиз. 430 бересиңерби? Ой, молодец. Мына 430 000гө беребиз дейт мына. Кичинекей сатуучу жигит, а? Мына Гетцдин баасын көрөлүчү. Европеец дейт. 2002 экен. Полный комплектация ака? Ооба. Баасы канча? 420. 420 000 дейт, охо. Байланышып көрөсүздөр. Чаластар. Мына бул жакта бир акабыз ушинтип чакыруучулар көп. Родной краска. Дыйканчылык бака? Что так, лицо? 2004. 1.6 объем. Краска родной. Машина таза, автомат. Комплектациясы полный бар, ака? Гидравликасы, кондиционер. Пробеги көп эмес. Баасы канча, ака? 450 000. 450 000. Канча экен бар, ака, айтып кое аласызбы же сыр болуп калабы? Сүйлөш. 420 дейт. Мына боло турган баасы. Пишире турган баасы дейт. Сүйлөшөсүздөр, унаа кейжи. Бул жакта агабыз бар. Абалы жакшы экен, 2008 дейт. Боло турган баасы канча, ака? Полный комплектация? Унаа кейжи, ака. Катарак эле сүйлөй бериң, ака. Баасы канча? Болушу 420 дейт. Гидравликасы сонун иштейби, ака? Кондиционери. Май жебейт, бардыгы жакшы дейт. Сүйлөшөсүздөр, урматтуу көрөрмандар, 420 дейт агабыз. Бүтө турган бааларын чектеп аласыздар. Мына Гетцди да көрүп коелу. Өзгөчө Гетц экен. Автомат коробка экен. 2004. Абалы жакшы дейт. Баасы канча, ака? Полный комплектация экен, а? Гидравлика, кондиционер, бүт баардыгы жакшы экен, а? Зыңкый турат экен. Эми баасын айтып коюңуз эми. 180 000 кем бар. Канча кеми бар, ака? Жакындаштырып коюң. Көрөрмандарды качырбай. Эми түшүп берем иште. Толук айдаш керек. Бензин куюшту унутпаш керек. Бензин куйганды унутпастан айдагыла дейт. Сүйлөшөсүздөр, урматтуу көрөрмандар. Бензин кандай болуп калды, ака? Арзандап калдыбы? Бензин арзандап калды дейт. Анда баалашып ала бересиздер. Бул 2004 экен. 7-8 литр расход кылат экен. Ол жакшы деп коюптур. Аны да только айдаш керек. Канча экен? Канча, ака, баасы? 420 000. 420 000 дейт мына. Сүйлөшөсүздөр, байланышып ала бересиздер жаккан болсо. Кийинки Гетцдерге өтөйлү. Мына Гетцди да көрүп коелу. Механика 2004 экен. Баасы канча, тууган? 360. 360. 360 дейт. Урматтуу көрөрмандар, байланышасыздар. Жаккан болсо ала бересиздер. Мына ак Гетцди да көрбөйлүбү? Бир арагын өтөйлү, бул жагын өтөйлү. Баасы канча болду экен? Отличное состояние дейт. Абалы жакшы дейт. 2002 экен, 1.4 объем, 6-7 литр расход кылат. Коробка механика. Телефон номерлери жазылып турат. Гидравлика бар, электропакет. Гидравлика бар, электропакет дейт. Мына отличное состояние дейт. Абалы жакшы экен мына. Көрдүңүздөр, э? Баасы канча болот, ака? 420 да там. Кем бар. 420. Канча кеми бар, ака? 400дүн айланасына бүтөт. Тек коюң, тек коюң. 400дүн айланасына бүтөт, э, демек, э? Тоголокту бузбайсыздар. Я коюп берем. Тоголоктон деле коюп берем дейт. Мына абалы жакшы экен. Өзүбүздүн агалардан чалып байланышсаңыздар, арзан ценада сатам дейт. Мына Гетцдин баасы канча болду экен? Электропакет, кондиционер, бүт баардыгы бар экен. 2004 дейт жылы. Баасы канча, тууган? 420 000. 420 000. Боло турган баасы? Тоголокпу? Тоголоктон ылдый болбойбу? Машинанын эмнеси кемчиликтери бар мунун? Пробег жанбай калабы? Көрсөтпөй атат. Көрсөтпөй калыптыр, а? Башка иши жок. Кемчилиги жок башка. Бир кемчилиги бар экен, ошол пробегин көргөзбөй калыптыр, урматтуу көрөрмандар. Калган нерсеси бүт баардыгы иштейт экен. Сүйлөшүп, байланышып алсаңыздар арзаныраак болчудай. Баардыгы комплектациясы бар экен. А бул Гетц канча болду экен? Отличное состояние дейт. 2005 экен. 1.4 объем, 6-7 литр расход кылат экен. Баасы канча болду экен? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысыздарбы? 560 кем бар. 560? Ооба. Оо. Гетсеки рестайлинг эке бул. Качан алып келдиңиздер, ака? Же шаарда эле миндиңиздерби? Жок, шөбүрлө. Комплектациясы полный бар. Бар. Гидравлика, кондиционер бүт Бар. баардыгы иштейт, а? Бардыгы бар. Канча кеми бар, ака? Келишебиз. Баасын келишип байланышабыз дейт. Урматтуу көрөрмандар, чалып сүйлөшөсүздөр. Жакка болсо аласыздар. Ийгилик, эке. Бул жака өтөлүчү. Кетси канча болду? 460 дейт. Кимден экен? 430бу? 430 дейт. Кетсиз. 2003 экен, европеец дейт. Кеми барбы? Сүйлөшөбүз дейт, кеми бар экен. Байланышасыздар. Катализатор бар экен мында. Бугасын жазбаптыр, 2003 дейт. Ээси бар, мындай баасын айта турган кетсиздерди тартайлы, урматтуу көрөрмандар. Номерди беремин. Салпылап карап койсоңуздар. Кетсиз барбы? Кетсиз. Чочуйт го кетсиз барбы десем. О, кетсиздин баасы канча болду экен? Кыштын үстүндө турат го болон чирке. 460 дейт. 2004 жылы. Комплектациясы полный барбы, ага? Кондиционер жокпу? Гидравлика бар. Электропакет экен, а? Боло турган ценасы 440 миңге берем дейт. Боло турган ценасы. Байланышыңыздар. Мына кетсизди көрөлүчү. Жылы канча бунун? 2005. 2005 экен. Телефон номерлерин жазып коюптур. Полный комплектациясы барбы, ака? Полный бар. Электро пакет. Гидравлика. Кондиционер. Баасы канча? Подогрев деле бар. 440 ками бар. 440 дейсизби? Түшүп беребиз. Канча кеми бар, ака? Сүйлөшөбүз дагы. Байланышат экенсиздер, жогорудагы номер менен сүйлөшөсүздөр. Жаккан болсо аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, мен болсо ушул акыркы Кетиз автоунаасын менен жыйынтыктаймын бүгүнкү азыркы эфиримде. Мен сиздерге арзан, сапаттуу жана ар түрдүү болгон Кетиздин баалары менен тааныштырдым. 30-апрелге карата жекшемби күндүн чыгарылышы болду. Андыктан биздин каналды колдоп, акырына чейин көрүп, класс комментарий калтырыңыздар. Кандай унааларды тартайлы дагы баса белгилеп жаза кетиңиздер. Биз сиздер мененбиз. Ассалому алейкум.